Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан, центрден сатыкка чыгып жаткан 6,5 сотых участокты тартып берем. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Кимде ким участок издеп жүргөн болсо, бул участок сизге жагат же болбосо жакындарыңыздар менен бөлүштүрүп коюңуздар. Сиздердин жакындарыңыздар да участок издеп жүргөн болушу мүмкүн. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги Чыңгыз Айтматов көчөсүндө. Баарыбызга белгилүү ушул драм театр, жаңы салынып бүткөн драм театрды баарыбыз билебиз. Ушул драм театрдын эле күн батыш тарабында мына ушул асфальт көчө келет. Ушул асфальт менен киргенде эле 100 метрден кийин сол жак бетте ушул участок сатылып жатат. 6,5 сотых, узун туурасы 25ке 35 болжолу менен. Бул жакта баардык коммуникациялар бар, баарыбыз билебиз, бул центрде канализациялар, водопроводдор баары жайгашкан. Мына, туугандар, ушул участок сатыкка чыгып жатат. Варианттар каралат экен. Кимге ушул участок жаккан болсо, төмөнкү номерге байланышыңыздар. Унааларга алмаштыруу варианттар да каралат. Баасы 15 000 доллар сурап жатат. Биздин каналга катталып коюңуздар, лайк басып, коңгуроону басып койсоңуздар, биз сиздерге Таластан сатылып жаткан баардык тамдарды, участокторду тартып берип, сиздерге кызмат көргөзөбүз. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.